Кыргыздарда биз эркек баланы тарбиялабайт деле экенбиз да. Зордук зомбулук темасы боюнча карап көрсөк, биз кызды эле тыя берет экенбиз, 40 жерден тыюу деп. Ошол зордуктоону кылган эркектерге эмне үчүн биз акцент жасабайбыз? Эмне үчүн биз кичинекей бала чоңоюп келе жатканда ошол жыныстык катнаш, ошол тема боюнча эркек балдарды көндүрбөйбүз. Бул карындашың болот, сен бул караба, алар кийинип атса, алар чечинип атса караба, аңдыба, андай көп нерсе болот да, бири-биринкин көргөзчү деп, тиги кыз баланыкын ошо эркек балдар ошентип, мисалы чоңоюп жетилип келатканда, мисалы эртең алардын эрекциясы болот, ошол темасы боюнча жок, биз алардын баардык темасы көпчүлүк учурда жабык бойдон калат экен дагы, кызды эле талкалай берет экенбиз да. Кызды 40 жерден тыюу, жап, зордуктап кетет деп, анан ушунчалык тыйылып өскөн кыздар ошол керек болсо ушунчалык тыюудан өзүнүн зордукталып калганын, өзүнүн кордолуп калганын, өзүнүн ошондой жанагындай өлтүрүлүп калганга чейин жеткизгидей чыдап айтпай, кыз деген мындай жабык болуш керек мындай деген тема менен жүрөт экенбиз да. Анан мунун да көп учурда залакасы тийип жатат, учурунда айтылбай калган үчүн өлүмгө чейин алып келинип атат зордук зомбулуктан. Учурунда айтылбай калган үчүн кичинекей кезинде ырдык көргөзүлүп, өмүр бою кордолуп, 5 жылдап, 10 жылдап зордуктоого дуушар болгон кыздар болуп атат. Мисалы, менин дагы ушул жеке консультацияма ошондой өзүнүн бир тууган агаларынан, бир эмес экөөсүнөн ушундай ырдык көргөн кыздын окуясы боюнча да келген да. Себеби буну укканда ушунчалык жүрөгүм зырылдап, анан бүгүн ушул биз сүйлөшүп бир маектерден отуруп, анан биз мындай караганда чындыгында биз эркектерге акцент такыр коюлбайт экен. Уулдардын апалары, суранам сиздерден, мисалы мен уулду боло элекмин, мен да эртеңки күнү уулду болом, ошондо ойлонуп жатам да, аябай тарбиялашыбыз керек экен, сен такыр бир ушундай жаман нерселерди ачык эле айтып эле, анан мондай тийишпеш керек, мындай болот, андай болот, бөлөбү, ким болот, сен деген чоңоюшуң керек, чоңойгондо эметесиң, баягы ушул эми жетилгенде депчи, анан эркек балдарга эч бир тарбия көргөзбөй эле биз кыздарды эле талкалай беребиз да. Анан кордолуп калган ошол коргобой эркек балдар кордоп койгон учурлардан сакташ үчүн биз ошондой коргогон жигиттерди, коргогон уул азаматтарды тарбиялап өстүрүшүбүз керек. Бул энелердин жоопкерчилиги. Эртең сиздин да кызыңызга башка бирөөнүн уулу келиши мүмкүн. Менин да уулум башка бирөөнүн кызын ошентип кордоп коюшу мүмкүн да. Ошол себептен апалар, эжелер, суранам, ушул теманы козгойлук, балдарыбызды, эркек балдарды туура тарбиялайлык, акцент кылалык ушул тема боюнча.